Я очень рад вас всех видеть, очень рад, что у вас интерес к нашей партии есть. Сегодня вот они коротко расскажут о том, какие мероприятия будут в ближайшие 2-3 месяца в партии, и расскажут о тех мерах по ребрендингу, по перезагрузке, по обновлению партии. Мына бүгүн мени тааныштырган партиистерибиз сиздерге партиянын 1-2 ай, 2-3 айдын ичиндеги өткөрө турган иш чаралары жөнүндө айтып берет. Анан кийин партияда бүтүлүп аткан жаңылыктар боюнча айтып берет. Мен болсо эми силерге айтар элем, ушу көнүп баштагыла. Дайыма эле Атамбаев партияны башкарбайт, мамлекетти башкарганга окшоп бир күнү партияны деле өткөрүп беребиз. Бирок мен ишенемин, мен партияны ким башкарса дагы, Кудай буюрса, партия өзүнүн духун, өзүнүн рухун, өзүнүн жүрөгүн сактап калат да. Биздин партия эң кыйын кездерде дайыма өзүнүн сөзүн айтчу, эң кыйын кездерде дайыма эл менен болчу. Эч качан биздин накта партиистерибиз өзүнүн мындай бир жеке кызыкчылыгын ойлочу эмес. Эч качан биздин партиянын накта партиистери, албетте, элди алдаган эмес.